Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 31-май деп коет, шалипая дейтпи, ошондой эккени чыктык, туугандар. Мына азыр каристер бирдекесин даярдап атат, көрүп аткан болсоңор. Ошол иш башталып элек, саат 7 болду. Мыналарды эки эткенбиз бүгүн, туугандар. Баасы 100 доллар бериш керек ушул ишке, жардам бересиң просто каралашып. Могу тракторун көрүп аткан болсоңор, ошо тракторду эгип чыгат, достор. Ошого азыр күтүп турам. Наракта бир китаец менен эки кореец азыр тракторун настройка кылышып жатат, туугандар. Ушундай поледо да иштер көп, 100 доллардан берет, эми азы 100 доллар берет поледо. Мындай пияз терип, негизи иштерди кылсаңар, андан да көп акча алса болот, туугандар. Кыска видео, иншалла, колдоп, лайк басып, каналга катталбаңыздар, каналга катталып коюңуздар. Мен бул иштин жараянын дагы көргөзөм. Азыр эми чыктык ишке, туугандар. Биз менен чогуу болгула. Ушундай Кореяда сонун жумуштардын бааларыны, кандай жумуштар бар, мен сиздерге калтырып коем, достор. Так, достор, бирок тракторго каял молодец экен, жаман иштейт экен мына трактор. Мына экип баштадык уже, туугандар. Мына боштору. Бүгүн менин ишим мону алып берип, баягы тракторго жүктөп берем экен. Кандай жүктөп? Мындай кол менен берем, баягы аякта бир китай бар, ошол алып алат салам. Алып, бир жардамчы, мен ушундай жардамчымын экен да. Мынаны мындай 10 штуктан байлап чык деди. Мына трактордо бошоп калса, жүктөп берем. Болду, достор, ошо иш, кыйын жери жок. Жүрөсүң, унчукпай турасың күтүп. Ошо мына трактор бошоп калганда келет. Мен мына химияларын жүктөп берем, мындай эми жерге кете турган эмне деп коет буну, биокомуздар, корейский биокомуздар экен бул, достор. Ушундай иш кылып атабыз бүгүн, иншалла. Акчасы деле жакшы. Так, бул жакта мына даяр өсүп турат экен, ошолорду алып, машинага жүктөп кетебиз. Так, достор, мына обедке жакын болуп калды, уже төртүнчү полону экип жатабыз, достор. Мына трактор жүрөт аякта. Ушул тракторду жакыныраактан тартып калтырып коем сиздерге, кол тийип калса. Ушундай шалипаяны экип, кийин суу өткөрөт экен да. Азыр буякта бар бир поле, и уякта төрт поле бар дагы, иншалла. Каристер мындай жер карашка аябай күчтүү экен, туугандар. Мынаны карап коюңуздар, курма дарактарын өсүп атат. Түбүнө мындай бирдеке жазып коет экен, ошону билбедим, эмне үчүн кылат. Ким билет, комментария жазып коюңуздар, эмне үчүн мындай салафан жайып коет экен жерине. Бирок сонун, туугандар, сонун. Кичинекей жерге да пияз экишет экен, карап коюңуздар. Жер калбайт экен да, курук жер бул жерде. Бар жокту бирдеке эгилген. Бул чоң аял аябай катуу иштейт экен. Мага «Секин иште» деп коет, «Секин, секин иштегин, а» деп коет да, өзү пытыр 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 тынбайт экен. Андай суу келип, пололорго суу кетет экен да ушул жерде. Достор, ушундай иштер болуп атат, сонун бар жолу. Мына мынаны тракторго жүктөп берип атам мен, жеңил эле экен. Тракторго жүктөп берем, трактор өзү эгет экен баарын. Карап коюңуздар, даяр ушундай кылып коет экен да, өстүрүп. Мына жерге секин эгип чыгат кийин трактор. Бүгүн ушул 7-8 полянын жардам берип койсок, иншалла, 100 доллар, 100 доллар берсе керек. Жакшы эле иш болуп атат, 100 доллар. Поляда өзү минимум 100 доллар берет. Баягы сварщиктер, сварка, ошого окшош иштер, баягы алар 120 доллар, 110 доллар, 115 доллар аласыңар, иншалла. Мен бул Кореяга келиш боюнча да видео жасап берем сиздерге, кандай келсе болот. Кыргызстан жаранына толук маалыматым жок, бирок Россия жаранына келиш оңой эле. Ошого да кийин жардам бере турган жерлерин караштырып коем, кандай келсе болот деп. Так, достор, тамактанып чыктым. Эми тамакты көрсөткөндүн илажысы жок, ал кафеде адам көп болуп атат. Тартсам, эми кичине салып, бир сааттай салып, дагы ишке кетебиз, кудай кааласа, иншалла. Мына жерди көргөзүп коеюн сиздерге, вообще сонун экен. Көпүрүк жайым бар экен мынандай. Так, достор, тамактанып, ишти баштадык дагы. Трактор баштады жүрүштү экен, иншалла.